Согушка баргандарында жеңил машина берип, паровой үйлү берип, ал эчтеке бүтпөй атат, бүтпөй атат, жетпей атат, жетпей атат. Бирине жетсе, бирине жетпейт деп эле ошентип отуруп, ал барак эле. Демек, сиз баягы согуштун ардагерлерине мындай өкмөт жакшы көңүл бурган жок деп эсептейт турбайсызбы? Жакшы көңүл бурган жок деп. Эми биздин экономикабыз Бараккорлор эртең өзүбүздүн балдар беребиз да. Ошол бул айылдын жаштары, тиги Таш Төбө айылы дейм. Анан тиги өкмөт береби, бербейби, ушу президент болуп атат. Бул жаш экен, кандай жол менен турарын биле албай атабы. Бусу менен сүйлөшүп, бусун экөө бул кыргызды кыргыз кылып, өзүнчө урушуп, өрттөнүп өлүшкөн кыргызды, атышып өлгөн кыргызды андайды тыйып коюп, жакшы жолго салышабы. Элге, журтка батаңызды берип коюңуз. Кыргыз элине батаңызды берип коюңуз. Элге бата бериңиз, жалпы элге. Эми айланайын, кыргыз элим, эл журтум, ата бабалар өскөн, ата бабалардан небере, чебере, чөбүрө болуп, мага окшогон адамдар согуштун жана эмгектин ардагери болуп наамга жетишкен адамдар, Алла Тааланын ак батасы колдосун. Мына мынакей ата деп журналист бала келип, бикир маек алып, маек алган ушундай балдарыбыз өссүн, өнүксүн, кыргыз элине токчулук, тынччылык болсун, уруш деген болбосун. Мына ушундай Нурлан беле? Айбек. Айбек, Айбектей атуул балдарыбыз өссүн, өмүрлөрү узун болсун. Мына бизге окшогон адамдарды тиги тарыхка чейин, тарых китебине чейин жарыяласын, өмүрүң узун болсун. Эркек бала, кыз баланы Кудай берет, Кудай берет. Дагы эркек баланын үстүнө эркек бала келе берсин, келе берсин, Кудайдын беришинен болсун, болсун. Амин, Аллаху акбар, ишиң оң болсун, Кудайдын ак батасы колдосун, ишиң оң болсун, амин, Аллаху. Амин, рахмат. Сизге ден соолук каалайбыз, оорубаңыз. Кажыбас кайрат, ушу элдин сыймыгы болуп, кыргыз элинин баягы азыр чоң тарыхты көтөрүп жүргөн аталарыбыздын бирисиз да. Ушул жеңиштин мына быйыл 80 жылдыгын, 90 жылдыгын, 100 жылдыгына чейин жашаңыз эми. Кылым карытып дегендей. Кудай буюрса. Оорубаңыз. Мен эме госпиталда жатканда Ивановна деген аял мени Абдалла дейт. «Абдалла, дай руку», — деп жерди кармайт. «Ой, Абдалла, ты долго будешь», — дейт. «Богатый будешь», — деп. Айткандай болдубу анан? Анан кийин могу биздин Мамыт молдо деген молдо. Бул жерде бир аял ооруп калып, анан ошого келди да, мен байкоштон эле келатсам эле: «Ой, бала, бир келчи, сен, мен жашым, — дейт, — мен жашым 103, 103тө болдум, чыктым, — дейт, — 103. Сен 105ке чейин барасың, 105ке чейин барасың», — деп. Барыңыз, буюрса, ошо 105ке чыкканда дагы көрүшөлү. Орустардан төртөө-бешөөдөн токмок да жедим. Дедовщина деңиз. Анан баягы бизден бөлүнүп кеткен, орустун арасында бизден бөлүнүп кеткен айданы тиги урган командир ушинтип балбанды урдум, урдук, экөөлөп урдук деп десе, ада таңгырай, көттүн кысканын карачы, абайда ошол экөөнүн токмокчу эле экөөнү эки муштап эле кордукту көрсөтпөйт беле деп. Абайла Улуу Абайла ушул атабыз ушул 95, 96 жашка карады. Эмгектин ардагери, согуштун ардагери, ушул эмгекчил болуп, ушул колхоздо өмүрүндө көпкө чейин иштеп келди. Иштен тазачы эмес, эмгектин ардагери, медалдары бар, бүт алды. Жакшы, эми ушул атабыздын курабызга Алла берип, кудай жашыбызга жетсин. Анын беш баласы бар, эки кыз бар болчу, экөө кайтыш болду. Үч баласы, эки кыз барбыз, беш бир тууганбыз. Эң кичүү неберебиздин колунда ошол жерде ушул элин багат, уулубуз багат, неберелери. Жакшы, ден соолугу жакшы. Айылдан айылдагылар келип турат, чай экен, тигилер келип турат. Бул подаркалары менен. Тиги атанын эс тутуму жакшы экен, памяти. Баягы илгеркинин баарын айтып атпайбы, тетиги согушка барганын баарын унутпай. Ошонун баарын унутпайт, айтат бүт баарын тең. Аны эле сиздерди дагы бир көрүп келсе айтат: «А, былтыр келбедиң белең атын», — деп. Бул баланын деле атын айтып атпайбы, атасынын атын таанып, эс тутуму жакшы. Ал биз билбей калабыз азыр. Анан ошол жакшы, сиздерге да рахмат, ушинтип Бишкектен келип, ушул атабызды ушул. Качан? Ага бир 10 жылдай, 10, 15 жылдай болуп калды. Андан кийин ушу баланын эң кичүү инибиздин колунда, ал да кайтыш болуп калып, келин да кайтыш болуп, ушул небереси багат, жума сайын киринтип. Сиз улуу баласызбы? Мен улуу баласымын. Канчадасыз? 62демин. 62де. 62де. Жанагы согуштук окуяларын кандай айтып берчү элем азыр? Согуштук окуяларын ушундай жарашса, сиздерге айткандай эле ушундай айтып берчү. Бала этегин айтып, ошо тияктагы окопко жатканын, Украинага госпиталга жатканын бүт айтып берчү да. Баарын калтырбай, майда чүйдөсүнө чейин айтат турбайбы? Бүт эле ошондой айтып берчү. Бизге деле айтчу, ошо сиздерге айткандай эле бизге деле айтат. Келген кишилерге бүт баарын айтып берчү. Ошол сиздерге да рахмат, Алла ыраазы болсун. Макул, рахмат.